Taşkömür şaharı SSR doğrunda bütkül sayızlık etkindi kuruluşlardın Katarına girip, önerjay çordonu salanılgan kala olup gelgen. Bir uçurda taşkömürlükler jıl sayın 1 milyon tonnağa çeyin kömür kazışkan. Bu jalpı mamlekettik aksanyan kovumda 4,5 min elişteçili. Bu uşo şahtın negizinde taşkömür şaharı kurulgan. Uşo şahtın negizinde. Bu şahtın negizinde. Не дегенде берди градообразующий, бюджетообразующий бул эме болгон. Бул мамлекеттик ишкан сатылып кетип, а жаңы ээси мындай кылып иш жүргүзбөй, бардык мүлктү сатып берген. Бул ашкана эле. Атайын курулган ашкана, ичинде 200-300 адам тамак ичти эле. Бул имарат, бул Бул жумушчу мончо эле. Шахтёрлор шахтан чыккандан кийин, жер астынан чыккандан кийин бирде жуунуп, кийинип кетчиле. Астыңкы баягы бул банно-прачечный комплекс астында бул кийимдерди, шахтёрлор кийимдердин баягы иштечи баягы атайын ичке кийген кийимдерди жууп, растап, эмечи нар жагында, нар четинде бул поликлиника болгон. Бул эми 80-чи жылы кылган көрдүңүз 80-чи баягы Аябай сону мыкты кылган экен, мына азыр ушу сакталып калыптыр. Келиндер тосуп алат. Бул шахтёрлорду келиндер гүл менен тосуп атат, тосуп атат. Эми мына көрүнүш, мен ушул жерде 20 жылдан 20 жыл эмектенген. Бирде атам иштеген, 45 жыл иштеген. Менин байкелерим, акелерим иштеген. Эми карабайсызбы, азыр мындай баягы согуштан кийин болгон окуяда болуп Барын талкаланып, анан кийин өзүңүз көрдүңүз мына 3-4-нчү тарса күйүп кеттир. Өрттөнүп күйүп кеттир. Мүмкүн атайын өттөбөгөн. Мурун берде бул атайын көмүр иштечүү фабрика эле. Бул ошо көмүр жер астына казылып чыккан көмүр шага келип тур, берде ошо көмүрдү бул майдага чоң ири эмеге көмүргө бөлүнүп, анан бир жерде вагондорго, темир жолго вагондор жүктөлүп, анан кийин жөнөтүлчү эле. Өзүңүз көрөп атасыз, бир жерде чоң ири фабрика иштеп, ал жерде 450-460 адам иштечи эле. Мына бүгүнкү акыбалды көрүп атасызбы, тиги приватизация болгону сатылып кеткенин шакта. Эчтеке калган жок. Бир жерде 10 миң тоннадан ашык бир жерде тиги металлокруция бар эле, темир бар эле. Ошонун баардыгын сатып жиберди. Мына азыр бүгүн карап атасың, эчтеке жок. Эчтеке жок. Жергиликтүү тургундар азыр коңшу Аксы районунда тоо арасында көмүрдү казып, оокат кылгандар жүздөп саналат. Айрымдарын жер басып калып, ажалынан мурда кеткендер болду. Кандайсыңар жети жашоо? Күнүгө канча табасыңар ошондо? Күнүнө? Ооба. Күнүнө калгандай болот. 1000 сом, 1,5 миң сом. Эртең менен кечке чейин, э? Тынбай болду. Тынбай. Жанында сукка карабай. Туй ата. Эмне эмеде жокпу айылда жумуш? Ашкында жумуш бар беле. Көмүрдү казган кен шаарды түзгөн негизги ишкана болгону менен Ташкөмүрдө башка дагы ири өнөр жай ишканалары болуп келген. Мурунку Фермтон заводтун ишканасы, мекемеси, имараты бул Ташкөмүрдүк Фермтон завод эң маанилүү, эң чоң Кыргызстанда завод болуп эсептечет. Ошондой эле, иштегенде көрүнөт го, эчпи? Жок, эми иштегенде бирде 500-600 адам иштечет. Бул Ноокен менен Аксы районунун тиги ошо дыйкандары келип ушул жерге табактан тапшырып өстүргөн эмени тамекини
өстүп жактап чечилер. Бул завод ошо тамекени кургатып, ферментация кылып, аны тиги упаковка кылып туруп, бул Россия, Казакстан, Өзбекстан, тиги Кытай, биякты Европа үчүн жеткизди. Талканып, бештеги калган жок, мен карабайсызбы бул. Бул өкүнүчтүү, просто борун ачыт, илан келет да. Ташкөмүр шаарын автоунан шаар эме тиги автобазанын тиги эмесин жерине турабыз. Илгери берде 1000 ашык шоферлор, слесарлар, жумушчулар иштечили. Ташкөмүр эмес, бул берде тиги Кара Көл, Токтогул, биякта тиги Ош, Жалабатка жүк ташыган бул мекемеле. Мына бүгүнкү күндө өзүңөр көрүп атасыңар. Берде даже эчтик бир адам жок. Сторож да жок, эчтик, эчтик. Мына ушундай мекемени мына ушундай азыр мындай акыбалда болуп калды де. Эмне дегенде бул тигүүчү фабрика бул Ташкөмүр шаарында эң бир маанилүү, эң бир чоң ишканалар деп эсептечили. Мына бүгүнкү күндө мына Алшот тиги бул сатылып кеткен. Азыр баягы тиги бул профилдин баягы эмени тигүүчү фабриканын ордуна азыр кафе ресторан куруп атат. Эми тигүүчү завод иштеп атканда чоң Ташкөмүр салымына эл да иш менен камсыз болмок, бюджетке акча түшмөк, соцфондко акча түшмөк, а тилге каршы азыр ресторан болуп калды. Андай мындай чоң салым болбойт. Азыр мынго мурунку нан бышырчу ишкананын жанында турабыз. Илгери 80-90 жылы берде ушул нан чыгаруучу фабрика, завод ишкана. Бул жерде ушул жерде Ташкөмүрдүн элин Кызыл Жаш тиги поселок, биякта тиги Шамалды Сай, биякта Достук, Кызыл Алма менен ошо жарандарды баарын ысык, таза, мындай ширин, арзан нан менен камсыз кылчу. Азыр мынгу Ташкөмүрдүн эли, ушу Аксынын эли, Нокенин эли ушу ушундай нан чыгарылган ишканаларга муктаж болуп атат. Азыр мына менчик тиги эмелер нан чыгарып турган ишканалар, тиги лепешка чыгарган ишканалар алардын сапаты дагы жок. Баасы кымбат. Ошону бул социалдык жагынан эл менен ушу эң арзан нан менен камсыз кылса болот эле. Бир андыгынан деп сатышат, алдыда 50 сом алып жейбиз. Бир күндө алганда 200-300-500 сомдук, почти 1000 сомдук нанга кетип калат да. Нан кымбат да бирдесе. Бизге бул сиз айтып аткан ушу мамлекеттикин эмеси бюджет ачылып калса бизге да жеңилдик, жакшы болот эле да. Биз деле ойлойбуз да, жакшы болсо мунун жакшы кублашкалар чыгып эме болуп арзан болгонго ушу мамлекет иштеп турса бизге да жакшы да. Токтоп турган ишканалар калктын массалык түрдө көчүп кетишинин жана жумушсуздуктун негизги себеби болуп саналат. Быйылкы жылкыга жалпы 137 миллион сом болуп бюджетибизди бекиткенбиз. Мунун атайын каражаттар бул 22 миллион тегереги. Ал эми бюджет, налог 115 миллион тегереги. Өнүгүүгө 20 миллион. Ооба, өнүгүүгө эми баягы айлык акы, эмгек акылары защищённый статья деп коет. Булар сөзсүз алардан почти 70%га жакыны ошо защищённый статья болот. Калгандары бир 15-20 миллионго чейинки баягы биз өндүрүү тармагына тоочу развитие шаардын өнүгүүсүнө жумшайбыз. Охраняемый объектта анан карган болот да. Эмне боюнча? Эмне болот? Мен тарткан кол болот да дейм. Эми атыңыз ким? Руслан. Руслан. Еще дешесизби? Фамилияңыз ким? Памителов. Ташкөмүрдө дешесизби? Жок, шаарда келесибиз. Ташкөмүрдө. Эми мындай атыңыз ким дедиңиз да? Руслан. Руслан, мындай да. Мы находимся в ней территории завод. Ну не в территории, но все равно снимаете же здесь, правильно? Мы полный имеем право снимать. Понимаешь? Ну, а хоз баран. Мен Умбетали Расул деген мен. Мен коомдук ишмермин. Фонд коомдук директор, таза колдун директорумун. Көз карандысы себепчимин мен. Мен Ташкөмүрдүн тургуну мен. Мен бул мына завод мен үчүн өтө маанилүү.
Şu zavod işi teliktip, ben teki masinime turatam. Turatırmış mı? Элдер көбүнчө таш көмүр шаарын көмүр казуудан тышкары стратегиялык маанидеги кристалл комбинаты менен байланыштырып элестетишет. Мунуку билдиктер ошо ГАО кристалл сатабыз деген 15% пара сураган. Ошо негизинде инвестор качып кеткен. Биз завод миллиард деген сомду, миллиард деген долларды кирсек, анда 15% биз пара берсек, бербесе кетип калган. Качырып экен. Мунуку мына президенттер, мурунку ошо президенттердин балдары, туугандары, премьер-министрлер Ямазы мына көрдүңүз мына имаратына турат. Заңкайып турат. Иштебей турат. Кристалл заводунун үзгүлтүксүз иштешин камсыз кылуу үчүн бир катар тиешелүү иш каналар курулган. Советский Союз курагандан кийин мындай каржылоо маселеси тутап калды. Ошо негизинде бул ГАО кристалл тутап калды. Бул имараттар дагы мына азыр иштебей калды. Эми биздин бийликтегилер айтып атат, ошо логистикалык борборлорду куруш керек депчи. Бул идеалдуу имарат болмок. Эми бул жерде мындай да, мына имараттар турат мына. Талканып жатат. Талканып, мына көрдүңүз мына акыбалдар. Мен дегенде бул жерде эң бул ыңгайлуу жер да. Мен биякта таш көмүр, кара көл, токтогул, бияк болсо тиги Малисай, Кербен, Аксы району, бияк болсо тиги Ош-Жалабат, Нокен, Базакор район. Шөрдө логистиктик борбор кузу болот эле. Мына көрдүңүз мү тиги темир жол келип атат. Түздөн төрдөгөн темир жол. Şu temiz yolu men cüktür gelip bete çürüp, şu logistik center durup, şunu şehirde bayağı gerekli buyumdardı, elge, mekemelerge buyumdardı, cabdulardı şehirde çoğultup taratsa olma. İştetse olmaktı bu. Bu taşkımırda bayağı caygaşkan mektepterdi, бала бакча жактарды, башка тиги мамлекеттик ишканаларды, бюджеттик ишканаларды баарын жылуулук менен, ысык суу менен камсыз кылыш керек эле. Бир да күн иштеген жок да. Бир күн да иштеген жок. А мындын бул толук кандуу бардыгы даяр эле. Мүмкүнчүлүктөр, э? Жок, мүмкүнчүлүк толук кандуу бардыгы иштеп аткан. Уже киргизилген ишке. Но тилек каршы, бул эмени заводко бере албай, завод иштебей калып, ошондой тотоп калган. Азыр котельная толугу менен талкаланган, бирок мэр бул жерге шаарга абдан керек болгон жаңы жылуулук электр станциясын курууну пландоодо. Бул деген 660 мегаватт мощностьтагы ТЭЦ, бул деген абдан чоң проект долбоор. Проект суммасы 2 миллиард 300 миллион доллардын тегерегинде. Эгер де бул проект ишке ашып калса, таш көмүр шаар үчүн эбегейсиз чоң бир мындай тарыхый жумуш болот. Себеп дегенде бизде бул жерде 1,5-2 миңге жакын адам жумуш ордун менен камсыз болот. Ошондой эле шаарга ошо жылуулук, ысык суу, баардык ушу социалдык проблемалар да көбү чечилет да. Таш көмүрдөгү мекеме ишканалардын кызматкерлери үчүн курулган көп кабаттуу турак жайлар кейиштүү абалда. Мынакей спорттук аянтча. Ал эми бул үйлөр атайын ошол стратегиялык мааниге ээ кристалл заводунун жумушчулары үчүн атайын курулган. Завод жок, мынакей үйлөр да толук менен талкаланган. Эч ким жашаган эмес бир да жол бул жерде. Ал эми бул үйлөр толук менен салынып бүткөн. Керек болсо жумушчулар батирлерди алып жашап келген. Заводдо иштейбиз деп. Бирок иштебегендиктен завод көчүп кеткен. Андан кийин бул үйлөр талкаланып жок кылынды. Имарат гана турат. Мынакей дагы таш көмүрдөгү 70-жылдары салынган үй. Бирок өзүңүздөр көрүп жаткандай, терезелер жок койсо, баары тең алынган. Эч ким жашабайт. Бул бир жагы. Ички короосуна да кирип көрөлүк. Бул жагында магазиндер, сулуулук салону. Анан кийин бул жакка бурулганда мынакей терезелер да жок. Талкаланган, жок кылынган. Толугу менен подъезд эки жактан тек жок кылынып тур да. Бирок андан улай үйлөр бар. Элдер жашайт. Бул жер болсо кулпу салынып эч ким кире албайт. Бул шаарды призрак шаар деп атап калышат. Мынакей дагы призрак үйдү көрүп жатабыз. Мурунтан бери талкаланган экен. Бул жерде ошол согуштун убагындагы сүртүмдөрдү тартса болот болуш керек да.
Анткени ошо бомбалангандай үйдө көрүнүш. Ичине кирип көрөлүк. А ичинде ошо подъезд жакшы эле экен, э? Карап көрөсүздөр. Бирок бул бардык жабылган клубу менен. Биринчи этаж, анан экинчи этаж. Эм канча жылдардан бери биз чөнүшүп сокто калган эле шаарбыз да. Эч жактан бизге кароо жок. Мэрияга барсаң деле даттанып кайрылып атабыз, айтып атабыз, деп атабыз дейт, бирок эч жыйынтык жок. Анан эл деле ызылдап барып келе берет мэрияга, алар деле айтып жеп, акыбал жайын айтып түшүндүрүп кое берет, кайрылып деп келе беребиз. Ушул эми анан эмне кылыш керек? Кандай чечилиш керек? Же жогору жактан көңүл бурулбаса, таш көмүр убагында таш көмүр болгон. Московский государственный жене болгон, шахта болгон, хлеб завод. Тамек завод, военный завод, минелер гана болбогон алакандай шаарда. Бул үйлөр качан салынган эже? Бул 1980 жылы берилген бул үй. Ага. Тиги 84 берилген, бул тамек заводдун квартирасы болгон эки үй. Ошондон бери жашап келебиз. Анан эми кайра биз өзүбүз бүт подвалдарды караштырып оңдодук. Эми шартыбызды жакшы эле үйдүн ичин өзүбүз камсыздап алдык, анан бирок ошо сыртка чыкканы чатак да, бирок сыртка чыкканы. Эт асап отурсаңар эмне бирдемке белгилеп жатасызбы? Кудай күтүшүп атып, кудайга чакырды болуп аткан окшойт эки бир коңшуларыбыз. Жакшы. Таш көмүр шаарындагы жашоочуларга ич ичүү суу дээрлик тазаланбай, Нарын дарыясынан түз эле суу түтүктөрү аркылуу берилет. Суу маселеси союз таркады ошодон бери ушул көйгөй. Мына биздики азыр барып көрсөңөрдөлөр Османбековдо шерезден 2 саат суу ичебиз. А мынерде таш көмүрдө ызыкты өзүңөр билесиңер, жайында 50 градустан да ашып кетет. Мына жашоо ошол. Шерезден 2 саат суу ичебиз. Мен айтпаган жерим калбады. Толку жок. Жок, мен Самотеков эмени таш көмүрдү суу менен бастырыбыз. Бастырыбызы болот да. Мына 25 насос иштейт. Мына ар кимизди 100 миңден иштегенде элестетебер 2,5 миллион акча кетип атыр айына. Бирде да коррупция бар. Эгер чын-чынына келсе. Мына биз Нарындын жээгинде туруп, кээки биздин шаарыбызда 2 сааттан 3 сааттан гана эртең менен кечкисин 3 сааттан суу берилет да. Бул көйгөйдүн үстүндө деле иш алып бардык. Себеби мен келгенден бери Европа өнүктүрүү банк аркылуу 4 миллион евро проект долбоорго биз катышып колдоого алынып таш көмүр шаары Кудай буйруса азыр уже проект долбоорду жасай турган компания аныкталып тендерде и алар келип биздин суу чарба ишканасы бар ошолор менен азыр жумуш алып барып атат. Ал долбоор 2024-төн 2026 жыл аралыгында ишке ашат. Биринчи кезекте ошо биздеги суу чарба ишканасынын шарттарын, административдик заняларын, анан кийин техникалар менен жабдуу болот. Экинчи кезекте ушу биздин шаарыбыздагы суу түтүктөрүн оңдоп, жаңылап, суу кампасын жаңылайбыз. Нарын дарыяга саркынды суулар да кошулуп жатат. Бул таш көмүр шаарынын жашоочуларынын, башка дагы Нарын дарыянын боюндагы жайгашкан айыл жашоочуларынын ден соолугуна зор зыян келтирүүдө. Эми тургундар кайка барат ошондо туалетке? Тургундар үйдө эле биз. Үйдө эле. Анан кайка кетип атат ошол? Каназасы септиктерге кетет, бирок септиктерден ашып сыртка чыгып анан ошо Нарын дарыясын булгап аткан турбайбы? Нарынга кетет. Эми кесепети чоң да, экологияга, элдин ден соолугуна дагы. Анан бирок эми мунуга келип септиктерди эле тарттырып тазалатып турса эми сыртка акпай калмак да. Бул уровенден ашып мына 25 жылдан бери иштебей калды. Машиналар бүт баары жок болду. Анан бекти келип тазалабагандан анан толуп уровенден ашкандан сыртка кетет да, кайка бармак эле. А бизден ашканадан чыгып чыгып анан нарынга кетип атат. Ушундай болуп атат да. Мына Шопоко көчөдө турабыз. Мына сайдан могу тиги иштетилген суу түздөн түз барып нарынга кошулуп атат. Берегенде үйдө жакта тиги көп кабаттуу үйлөр жайгашкан. Ошол жерде канализация деген эчтеке жок. Баягы иштетилген тиги идиш жууп, кир жууп, анан туалеттеги суудар баардыгы чогулуп мына кетип туруп нарынга кошулуп атат. Ачыстын саражын тазалуу эч кандай иштер жок. Ачыстын саражын жок. Мына түздөн түз мына экология бузулуп атат.
16 жылы таш көмүр шаарынын кире беришине арка орнотулган. Быйыл бул арка муниципалдык бюджеттен каражат сарпталбай жаңыланды. Бул толук полностью сары таш менен обделка кылып, керамика кылып, могу жазууларына чейин азыр толук кандай бүт элек, себеби дегенде бул жерде азыр светодиодный ленталар коюлуш керек. Могу үстүнкү паласа 2 катар, анан кийин освещениялар коюш керек. Бул жагынан да, аркы жагынан да. Бул парк могу акыркы 15-20 жыл аралыгында такыр каралбай кеткен болчу. Чынында бул жерге киргенден коркосуң, баягы көчөдөгү баягы мастар, болбосо көчөдө түнкү жүргөн балдар бул жака келип алып, эми ар кандай нерселер да болуп болуп турган экен. Ошолордун баардыгы азыр өзүңүздөр көрүп турасыздар, жапжарык болуп, наоборот, биздин балдарыбыз, ошо жашоочуларыбыз эс алуу сонун бир паркка айланды да. Жарыктандыруулары, мына ооба, жарыктандыруулары 30 дана жарыктандыруу коюлган. Азыр бараткан биздин тротуар, азыр линия жагы, бүт жерде дом культура, ошонун алдарын брусчаткаларын оңдоп, скамейкаларды оңдоп иштерин, анан кийин детский площадкаларына карап бергенбиз балдар үчүн атайын. Азыр өзүбүз да барып көрөбүз, сиздер менен чогуу. Өзүңүз паркта жашап өрөт окшойсуз. эми мындай экен да, баягы шаарга көпчүлүк келип эс алып, көпчүлүк баса турган салкын ушул бак, эс алуу бактары да анан ушул элге ушундай бир жакшы шарттар түзүп берсек, ушул жактардан баштасак деп аракеттерди жасап атабыз. Андан сырткары деле биз бул жерде мектептердин, садиктердин, короо жайларын оңдоп, имараттардын баарын оңдоп түзөө иштерине дагы түрткү берүүчү гранттар аркылуу башка булактар менен да, каржы булактар менен да иш алып барып атабыз. Тротуардын жалпы узундугу 620 метр болуп каралган. Жалпы эсеби 1,2 миллион тегерегинде акча каражаты берилген. Бунун сапатына карабасак, эртеңки күнү баягы да кайра бузулуп эле кайра эме кылат. Ошондуктан башында жасаганыбызда 1-2 кемчиликтер болгон экен. Ошондуктан кайрадан биз жаңылап, азыр капиталды бир баягы сапатына көбүрөөк көзөмөл кылып жумушту аткартып атабыз. Дагы Адил мырза айтып кетүүчү нерсе, Кызыл Жар шаарчасына жылуулукту алып келдик биз. Жылком ишканасы менен чогуу бул жерде котельниди алардын карамагына өткөрүп бергенбиз. Бул жерде 12 эки этаждуу үйлөр бар, калк жашайт. Ошолорго кудай буюрса быйыл жылуулук кирет. Азыр уже котельнийда бүт оңдоп түзөө иштери аткарылды. Азыр баягы биз абоненттерге теплотрассаларды тартып и абоненттерге үйүнө киргизип алдык. Бул аялдама абдан ыңгайлуу, анткени бут жагынан тосулган, анан орусча айтканда кармашыгы да бар ичинде. Өзгөчө ошол балдарга коопсуздук жагынан дагы абдан мындай туура жасалган да. Эки киши 15 сомдон да, э? Эми маршруту бирди, бирби? Шаардын ичинде же башка маршруттар барбы? Бир эле линия. Жолдорду дагы жасаш керек экен, э? Жолдор болбаган. Эме болбой калыптыр. Айылдын жолу өзгөрдү. Ошондон бери оңолдобогон эмес, э? Которгон жол. Күндүз 4 этаж тияка, 4 этаж бияка таш жүрөбүз. Бирде завод, фабрика, эч кандай ишкана жок. Ооба, көрдүк биз. Бардыгы мектеп, бюджеттүү организациялар болду. Ошол эле, э? Ошол эле. Рахмат байке. Рахмат. Барышатпы. Таш көмүр шаарына караштуу Шамалды Сай шаарчасынын тургундарынын негизги киреше таба турган жери борбордук базар. Ал эми шаардык муниципалитет сатуучулардан жакынкы тротуарларда соода кылууну токтотуп, аны базардын ичинде гана жүргүзүүнү талап кылууда.
Бул жак адам кирбейт. Былтыр ушул жерде отуруп калпайтпаса именно 80 миң 90 миңден карыз болгонбуз. Именно өзүм. Башка бирөөнү айтпай 80 миң карызым бар. Ден соолугум байланыштуу дагы жарымын төлөп 40 миңин төлөнүп 40 миңим дагы деле мойнумда турат. Тажрыйба болгон турган. Ооба. Ооба, биз кире албайбыз. Эгерде мунгу өтпөй калган товарлар мына мунгулар да, мына көрсөңөр болот. Мына мунгулар. Мына ушинтип калып калып атат. Мисалы силер муну алазыңарбы, албайсыңарбы? Муну алазыңарбы, албайсыңарбы? Мына ушундай болот. Бул жерге мэрге айта турган эме эми? Сырттан азым беки бардыгын киргизди дейли. Киргизген сырттан эртең эле бирөө келет, бир дыйкан келет, алмазын үзүп келет. Портерди бирөөдү жалдап жүктөп келет дагы, ал неке кое албайт, сата албайт. Көчөгө коёт. Анан булар аны көрүп, булар да көчөгө чыгабыз дейт. Баары көчөнү тазалаш кыйын. Анда бизге бир шарттуу бир базар кылып бериш керек. Дыйкандарды өзүнчө бир базар кылыш керек. Ошондо порядка болуп отурабыз. Азыр бизди жолдун жээгине чыгарбаса биз эмне тирикчилик кылабыз анда? Өкмөт өзү бизди жакшы билет. Биз немеде турабыз мисалы? Бул эри эч жерде иштебейт, күйөө эч жерде иштебейт деген эме менен турабыз өзүчө. Анан дагы башка бизге жумуш берсин анда. Жумуш таап берсе биз ошол жакта иштейбиз. Базарга жолго чыкпай эле. Биз эле жаман көрүнүп кечки ысык суукта куулуп жүргүбүз келбейт. Тегени айылынан таш көмүр шаарына багытталган жолдун боюнда бул Ак Моло деп аталган тарыхый табигый эстелик жайгашкан. Жергиликтүү уламыштарга ылайык бул жерде илгерки заманда бир пайгамбар жашаптыр. Анын ошол ымыркайы көз жумуп кеткенден кийин аны кебеске ороп бешикке салып, анан кийин аны дагы ороп туруп ошол бир ташты көрүп ошонун үстүнө коюптур. Ошонун негизинде могул Ак Моло пайда болуптур да. Ошондуктан жергиликтүү тургундардын сөздөрүнө ылайык, эгерде бала төрөлбөй жатса, эгерде бул жакка келип зыярат кылып келсең, анда сөзсүз түрдө балалуу болосуң деген уламыш бар да. Бирок бул уламыш чынында реалдуулукка дал келет деп жергиликтүү тургундар өздөрү айтып келет. Бирок чындыгында бул жер азыр чет элдик алтын табуучу компанияга берилиптир. Ошондуктан бул эстеликтен арылып калышыбыз толук мүмкүн да, бузулуп калышы мүмкүн. Буга биз сөзсүз түрдө жол бербешибиз керек. Шаардын өзгөчө бир жери Урчук таш тоосу. Бирок аны жергиликтүүлөр көбүнчө башкача аташат. Биз бул ат өкөбүз Нарын дарыясынан крокодилди издеп көрдүк, бирок таба алган жокпуз. Эми таш көмүрдү шаарында аны таптык. Биздин көптөгөн мамлекеттик аткемелер сыяктуу дагы бул дагы мындай абдан ачкөз крокодил болуптур. Анткени уламыштын негизинде ал адамдарды күнүгө жеп, бирок бир күнү өтө тоюп жеп алып суусап дарыя боюна барайын деп, бирок ага жетпей мынакей бул жерде өлүп калыптыр да. Чындыгында бул Урчук таш деп аталат. Бул ошол байыркы заманда миллиондогон жылдарда мурун бул эки тектоникалык плиталар кагылышып мындай абдан мындай укмуштуу бир табияттын бир эстелигин пайда кылды да. Бул ошол көптөгөн туристтерди бул жакка дагы тартып турган бир объект болушу мүмкүн, бирок өкүнүчтүү жери бар. Анткени бул тоодо көптөгөн казуулар болуп жатат мыйзамсыз. Ал эми ал казуулар сөзсүз түрдө бул тоонун бузулушуна жана жок болушуна дагы алып келиши толук мүмкүн. Биз мына таш көмүр шаарынын эң борборундабыз. Бул жерде таш көмүр шаарынын эң чоң жана эң көрүнүктүү бир имараты десек болот. Маданият үйү. Мол мозаика жасалган, карап көрсөңөр социализмдин эң жакшы бир үлгүлөрүнүн бири десек болот да. Мындай улуттук колорит менен да жасалган абдан кооз. Мынакей сырдаалыптар дагы колонналар. Бул жерде азыркы учурда фильмдерди көрсөтүлөт экен азыркы, жана ар кайсы сынактар өткөрүлөт экен. Мына сулуулардын сынагы да өтөт экен 16 жаштан 20 жашка чейин дейт. 10 000 сом приз. Жакшы, катышкандар көп болот болуш керек. Эми ичине кирип көрөлүк. Укмуш, мындайки иллюстрацияларын карасаңар массивдүү чоң кыргыз герби жана муну ошол колонна келтирүүгө жардам бергендер мындайки USAID дейт, америкалыктар баягы эле. Биз мынакей ичине кирип баратабыз. Көрүнүп тургандай эле килеген чоң зал. Бул ошол
50-60 жылдары бул жерде ошол социалисттик эмгектин батырлардын ударниктерин сыйлоо аз эми так ошол жерде өтчү жана азыркы учурда дагы эң маанилүү бүт иш-чаралар бул маданият үйүндө бул сценада өткөрүлөт. Өнөр жай чордону саналган калаада азыр Бишкек менен Ошко чапкылаган айдоочулар менен базарлар жана төлөө мекемелери гана иштейт. Бирок таш көмүр тумалак эле кунарынан ажырады деп тыянак чыгарууга болбойт. Жансыз болуп калган калаа акырында кайра жанданып, шаңданып, экинчи жаштыгына кайтып келет деп абдан ишенген келет.